Ассаламу алейкум, туугандар! Мына биз бүгүн 14 апрель 2022-жыл Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Картошка, майда чүйдө, ун, май, продуктылардын бааларын билебиз. 1 литр электр канчадан? 160. 2 литрчи? 3 литр, 3 литрлик Доня деген 520. Картошкаңыз канчадан? Эмнеге тартпай калат? Сизди тартпайм, мына баалар. Жок, интернетке чыгаргын да. Сизди эмес дейм, сизди эмес. Пиязыңызчы, эже? Пияз 3 килограмм. 3 килограмм 100 сомбу? 33 сом примерно. Сары сабызчы, эже? Сары сабыз 35. Кызыл сабыз 40, а? Рахмат, эжеке, чоң рахмат. Ассаламу алейкум, туугандар! Мына бүгүн биз Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Ундардын баасын билип берип коелу деп. Кымбаттадыбы же бир аз түшүп калдыбы, ошо ундар боюнча бир аз кеңирээк маалымат берип коелу. Мына биринчи унубуз канча? Айдан Нур дейби, Айдан Нур. 1850 сом алар бишкек. Биринчи сотка да бул? 1000 канча? 850 сом. 1850. Өзүм Бишкектен келем. Бишкектен. Булчу, мына эмне деген бул? Дыйкан Баба 2250 сом болот. Дыйкан Баба экен, а? Дыйкан Баба. Казакстандын. Казакстандын сорту. Биринчи сорт. Биринчи сорт. Бул деле 1800бү? 2250 сом. А, 2250. Жана бир немелер болот эле го, Мариям дегендер болобу беле? 1750 сом. 1750бү? Высший сорттор кайсылар? 2550 сом. 2100. 550 сом. 2500. 2550 сом экен. Охо, кымбаттаптыр. Мына оптун баа канчадан болуп калат, биринчи сорттор? Оптун баасы да ушундай болуп. Оптун баасы ушундайбы? Мына ундар Жалал Абад шаарында, ун базарында. Если баасы туура келсе, ушул жерге келип алып кетсеңер болот. Койдун этин айтып коюңуз, тасырым. 530 сом сатат. 530 сомдон койдун эти. Уйдун этичи? 480. Рахмат чоң.